Чегарада маркум болгон аскердин кош бойлуу жубайы аскердик бөлүмдө эки баласы менен күн кечирип келет. Сатина Майлиеванын жубайы Мирлан Ниязов 17 сентябрь күнү Баткен облусунун Кызылбел айылында кайтыш болгон. Ал үй бүлөгө колдоо катары мамлекеттен жөлөк пул берилип, ал эми акимияттан 100 000 сом эле берилгенин айтып нааразы болгон. Белгилүү болгондой, маркум көз жумгандан кийин үй мыйзамдуу түрдө үй бүлөсүнө берилиши шарт. Бирок маселе тескерисинен чыгып, мүлк маркумдун үй бүлөсүнө берилген эмес. Мирлан Ниязовдун ата-энеси үйдү бергенге каршы чыгышкан. Бул жагдайга нааразы болгон Сатина Майлиева аталган маселени тез арада чечип берүүсү үчүн өлкө президентине кайрылуу жасаган. Форма кийгендерди көрүп мен азыркы моральный дагы кыйналып атам. Анан бир эле мен эмес, ушул уулум дагы сурайт күндө форма кийгендерден атам гана деп ушул балдар үчүн дагы балдардагы ичиги боруп атат күндөн күнгө. Барар жерим жок. Урматтуу президент Садыр Жапаров, Канчыбек Ташиев, сиздерге кайрылуум сураныч, мен ушул көйгөйүмдү чечип бериңиздер. Сиздерге кайрылуудан башка арам калбады менин. 20-22 аскер бөлүгүндө Мирлан Ниязовдун кош бойлуу жубайы эки баласы менен жашайт. Маркумдун үй бүлөсүнө бөлүнгөн үй анын ата-энесине берилген. Аскер бөлүгүндө кантип жашоого мүмкүн? Бул маселени кантип чечесиз деп Тазабек Икрамов чиновниктерден сурады. Ыйгарым укуктуу өкүлдүн биринчи орун басары Маруфхан Тулаев үйдү чек ара кызматы бөлүп берген деп жооп берди. Өкүлчүлүк бул маселени чечүү үчүн иштеп жатат, деди ал. Менин угушум боюнча ушул берилген үй кайнинеме катталып калыптыр. Закондо айтышкан, закондо эле окутуп неме кылышты. Закон боюнча биринчи үй бүлөсүнө деп айтылган болчу. Бала чакасына, үй бүлөсүнө, ушул бала чакасына деп айтылган болчу. Биздин ЗАГС бөлүгүбүз бар, балдарыбыздын бөлүктөрү бар. Кара кагаз менин колумда болгондон кийин кандай эч кандай бир текшерүүсүз кайненемдин колуна беришкендигин мен түшүнө албай калдым.